аббревиатурадан тұрады. Мысалы, мына жерде PID, жолсы IBM. Бұл деген даяршит емес. Даяршит емес бұл. Бұлар болса атайын иллюстратордан, вектордың, программалардан жасалған, фигуралардан жасалған, қандайдыр бір бүтірілген композиция. Ошол бүтірілген композиция, мен алта, сенің қазанларды логотип қатары шығады. Бұл бірінші түрдені, аббревиатуралық логотип болса. Мұндай да, бұның бір сирия Google-дан іздесе, логотиптің түрлері, виды логотип, type of logos деп. Google-дан толтыра шақты Сергеевна, жалпылай өле бір сирия қайыр көрсет қойын. Мұндан кейін, сода маркалары, мысалы, сөзден тұрғанды, сөзден тұрат. Мұндай қарасар, бір жөнле текстімен теріліп қалғандай сезіледі, бірақ андай емес. Бұл жерде мұндай жайтқанда көрінбегендегі детальдар бар, мысалы, тамғалардың ортосында аралық лидинг деген бар, трекинг деген бар, тамғалардың әрбір қалыңдығы жол болса, бір композициясы, мысалы, визада қарасаң, бір кішкентай бір белгі беріп қойған, бірақ ошоның мынаша айтқанда көркін нашып жатады. Бара-бара ошоны көрген адам, мысалы, бір жыл өтті, екі жыл өтті, төрт жыл өтті, бес жыл өтті, бұл не болады? Логотип. Брендке айланады. А, бұл танылып қалады да. Ошондой эле силер алманы көргөндө башында эмне деп ойлойсуңар да? Мисалы 1980 жылы көрсөң, бул эмне деп? Азыр алманы көрсөң, баары эле Apple-дыкы же iPhone-дук экенин эмне кылат? Түшүнөт. Ал үчүн убакыт керек экен. Сөздөн турат дедик, э? Сөздөн туруп, бул Samsung-ту деле карагыла. Бул шифт эмес, даяр шифт эмес. Бул деген ошол rectangle туу менен отур. Rectangle туу менен эллипс туудун плюс дагы пентулдун жардамы менен жасалган логотип. Google-да деле ошондой. Бул даяр шрифт алып коюп койду эмес, бул деген нолдон жасалган логотиптер. Анан кийин жөнөкөй эле символдордон тургандай. Бул жерде сөздөр жок. Көп учурда эмне үчүн сөздөр жок? Анткени бул англис тили таанылып калган. Мисалы башында Twitter чыкканда жанында Twitter деп чыгып атса, таанылыш үчүн. Бир 10 жыл өткөндөн кийин анын эдин бар билет да. Бул бир маркага, бир сода маркасы, брендке айлангандан кийин буга көп учурда жазбай эле койшот. Эмне экенинчи? Жөн калган символун, эм белгисин коюп коет. Ошондой эле Apple-да деле, ошондой эле Volkswagen же болсо башка машиналардын сода маркасында. Кийинкиси абстрактуулук, мисалы, Nike-да эмне экенин билбейсиң да. Бирөө айтат, кыймыл дейт, бирөөсү мисалы кандай десем галочка жөнөкөйлүк дейт, бирөө болсо болсо жана гибкость ар кандай кылып өздөрү каалагандай неметет да, кандай десем трактовка алып, бирок бул конкреттүү эмес да. Рибакта деле ошондой. Бул British Petroleum-да деле. Бул жер Гумарама сыяктуу дешет, бирок бул ачыгына чындыгына келген андай эмес. Бул жерде бир абстрактуу форма берип койгон, ошол бара-бара эмне болгон таанылган. Андан кийин маскот деп коет, логотип маскот. Дагы бир түрү, төртүнчү же бешинчи түрү. Негизи бир 6-7 түрү бар, балким 8-9 кете берет дейм. Барган сайын ар ким ар кандай трактовка алып, бир негизги бир немеси жок да. Кандай десем бирдиктүү монча түргө бөлүнөт деген жок. Силерге жалпы жөнүнөн көрсөтүп атат. Мына бул жерде логотип маскоттордо силер билесиңер, KFC-ни, Додонукун, мисалы бизде СССР-де көбүнчө эмне бар болчу? Жана Буратино бар болчу. Лимонад деген ошол Буратино эскигенчи. Ошол сыяктуу буну кайсы учурда колдонулат? Көбүнчө бул тамак аш секторунда колдонулат. Жалсы менен Мишелин дөңгөлөктөр. Кийинки түрү бул болсо текст менен графиканын айкалышы. Бул жерде текст да бар, ошол графика да бар. Бургер ишин карасаң, ичинде текст турат, сыртында бургердин эмнеси белгиси жана кооздолгон кандайдыр бир графикалык элементтер. Өкөнүн айкалышынан түзүлгөн логотиптин түрү. Биз да ушул түрүн көп жасайбыз. Эмблема. Бул жерде мисалы бизде Манас университетинин логотип барбы, ошол эмблема түрүнө кирет. Эмблемада негизинен максимализм. Негизинде максимализм бар да, көп детальдар кошулат.
Ал эми негизи бул эмблемага анча жакшы эмес. Мисал. Наверное, эмблема так эмес. Өрнөгү. Бул жерде деталь көп көрүнөт, минимум бир 10 деталь да болот. 1 2 3 4 5 6 7 8 толтура деталь бар. Бунун кайта кемчилиги бар. Эгерде бул логотипти силер кичинекей кылып колдонгон болсоң, элестетейин. 10го 10 мм кылып ондой кылып колдонгон болсоң, анда детальдар эмне болуп калат? Көрүнбөй калат. Эмблеманын кемчилиги болсоң да, бул көп учурда окуу жайларда кандайдыр бир расмий уюмдарда эмне болот экен? Колдонулат. Эми ушунун негизинде силерге мындай бир сүрөт алгам. Ушунун үстүнөн биз бастырып тартабыз силерге мындайча айтканда ориентир жол болсо бир башталгыч сабак катары. Силерге колуңар көнсүн деп пен тул менен өзгөчө пен тул менен иштеп атканда колуңар көнсүн деп мондай бир конканы алып алдым. Бул логотип, даяр логотип. Бул кандай? Бул эмне? Пикселдик. Пикселдик эмне? Пикселдик графика. Биз бул пикселдик графиканы эмнеге айландырабыз? Векторго. Бунун айланыштын толтура жолдору бар, методдору бар. Эсерге мисал үчүн эң жөнөкөй методунан баштайын дагы татаалдаштыралы. Эгерде силер ушул логотипти векторго айлантканы керек болсо, эмне үчүн векторго айлантабыз? Ким билет? Эмне үчүн? Анткени биз карала. Буну биз эмне кыла албайбыз? Боей албайбыз. Мисалы кара түскө боегом келип атат. Эмне болот боей алам? Кызыл түскө боей албайм. Же болбосо балким куйругун өзгөрткүм келип атат. Мага куйругу жакпай жатат да. Өзгөрткүм келип атат. Ал учурда биз эмне кылышыбыз керек экен? Пикселдик графиканы векторго айланыш керек экен. Векторго айлантуунун бир жолу бар, могу жерде image trace деген бар. Бир эле жол басып койсоң, бул азыр капкарага векторго айланыш керек. Бирок image trace кайсы учурда иштейт? Эгерде бул сүрөттө минимум элемент болсо. Бул жерде минимум элемент бар, бир эле элемент бар. Логотиптин өзү. Эгерде татаалдыраак бир нерсе болсо, бул аралама татаалдыраак колун алып коелу. Экөөнү салыштырып берем. Бул татаал, татаалдыраак э, детальдар болот. Келген муну векторго айланталы, image trace-ти бастым. Ак болуп калды. Ак болуп калды. Эмнеге? Өтпөй калды. Эмне үчүн өтпөй калды? Анткени бул түстү көп болуп атат. Бул жабыраак түс болсо, анда өткөн. Азыр. Мон алайын. Шуна көрөлү. Image trace-ти бассам бул азырынча растыр. Растырдык графика. Бул жерден көрсөң бул пикселдер. Ал эми буну векторго айланткым келсе, эмне басам? Могу жерде image trace-ти басам. Көрүнөр, image trace-ти бастым. Бирок артында ак фон бар. Могу фонду алып салсам болот. Бул жерде expand деп турат. Expand-ти басам. Андан кийин маустун оң жагына басып ungroup дейм. Ошондо эмне болду? Бул вектор болду. Вектор болгондо биз өзүбүз каалагандай түскө боей алабыз. Мисалы үчүн могу түскө боеп деле, буну
өзгөртүү өзгөрсөм, куйругун алып, мисалы өзгөртө алам. Ал жерде чекиттерме иштей алам. Балким ал жерден кесип салам дегенде. Кыскасы, редакторлей өзгөртө ала тургандай кылып жасаш үчүн эмне кылыш керек экен? Сөзсүз түрдө векторго айланыш керек экен. Бирок векторду айлантканда брак болуп калышы мүмкүн. Азырча жакшы чыкты. Эмне үчүн? Анткени бул каптара сүрөт болчу. Эгер де башка түстө болсо, анда мындай чыкпай калат. Жол болсо, таптакыр эмне болот? Агарып кетет. Таптакыр өтпөй калат. Мисалы, муну өткөрүп көрөлү. MH Trace менен. Көрдүңөрбү? Белгиле салыштырып көрөлү. MH Trace менен өткөрүп көрдүм. Эмне болду? Бул жерде желек формасын жоготту. Бул жерде дагы формалар кетти, бул жерде тамгаларды байкап атасаң, болбой калды. Кыскасы, бул көп учурда иштей бербейт. Өзгөчө түстүү жана көп элементтүү кандай иконка, графикалык элементтерде, логотиптерде. Ал учурда эгерде өтпөй калса эмне кылат экенбиз? Биз таталыраак жолун тандайт экенбиз. Анын бири үстүнөн бастырып тартуу. Мен буну оригиналдарда бакпайм, бул болсо бул өзүбүз бастырып тартабыз. Бул сүрөтүбүздү алабыз дагы, могу жерде көрүнүшү 100% туруп. Opacity 100 деп турат. Opacity'ni алабыз дагы, бир 30га чейин түшүрүп алсам болот, мындайга чейин. Жана бул ар бир жылбашта иштеп атканда, ар бир жылбаш үчүн биз эмне кылышыбыз керек экен? Могу жерде object деп туруп, lock дейбиз. Lock деген сөз бекитүү. Lock selection. Тандалган нерсени бекитип атабыз. Бекиттик. Көрүнөрү жылбай калды. Эми андан ары бунун үстүндө тарта берсек болот. Ал үчүн бизге pen tool керек. Pen tool. Pen tool менен иштегенде силерге эки түрүн көрсөтөм. Ушундай эле формасын алабыз. Же болбосо сынык сызык менен алабыз, же ири сызык менен алабыз. Биринчи сынык сызык менен алганды үйрөтөм. Ой, ири сызык менен. Могу жерден бир чекит алабыз, могу жерден болор башталып атпайбы чекиттибиз. Бир маяга чейин мондай. Эгерде бир эле жол басып койсом эмне болот экен? Сынык сызык болот. Кызыл менен берип коеюн. Мына дагы бир жол көрсөтөйүн. Бир дагы бир жол экинчисин кошуп атканда бир жол бассам эмне болот экен? Сынык сызык болду. А бизге эмне керек? Ири сызык керек, көрүнөрү. Ири сызык кылыш үчүн муну бастырып кое бербей туруп формасын беребиз. Андан кийин гана кое беребиз. Андан кийин байкап атасаң могу уландысы кетип атат. Эгерде мен могу башынын формасы менен кетейин десем мага уруксат бербей жатат бул жерде. Туура эмес кетип атат, көрдүңөрбү? Могу жерде брак пайда болуп атат. Андыктан могуну биз эмне кылып салыш керек экен? Жоготуш керек экен астында. Бир жолу басып койсом жоголуп кетти, көрдүңөрбү? Андан ары багытын өзүбүз беребиз. Кийинки багытыбыз мисалы могу жерден болсун. Кийинкиси могу жерден болсун. Бул жерден багыты туура эле кетип атат, андыктан тийбей эле коелу. Бул жерде багытты көрүнөр ылдыйга кетип атат, андыктан алып салабыз. Бизги сол жакка кетип атпайбы? Кечикпей келебиз. Кийинки багыт мондайынан. Багыт могу жерге кетип атабы, бизге ылдыйга кетиш керек болот. Андыктан багытын алып салабыз. Бир эле жолу баспай болот түйүнү. Иштеп атканда Alt Shift маус менен чоңойтуп кичирейт деле макул. Ой, Alt маус менен. Мына Alt маус дейби, дөңгөлөк менен. Мындай гана алып алгыла. Көрдүңөрбү, мен мындайынан могу багытын албай койсом мага могу жер тоскоол болот. Ошон үчүн түйүнө бир жол баспай болот, тоскоолду силерге бербесин.
200 эле мо жерден алсам болот экен, 1 миң бириктирсем болот экен. Билгендик. Көрүнүп, жакшы формасы түз түшпөй жатат, андыктан ушул чекти экиге бөлөйүн. 1 Сөзсүз түрдө биринчи чекит менен акыркы чекит минус деп кошулуш керек дейм. Ошондо биз эмне кылдык? Көчүрдүк туура. Бул жерде биз ичин боеп койсок болот, сыртын боеп эле болот. Салыштырып көрөлү оригинал менен. Канча пайыз окшоштуу? Оригинал менен салыштырып көрөлү. 98 пайыз окшоштуу. Окшоштуу. Кээ бир учурда ушул ири сызык менен чийгенде окшошпой калышы ыктымал. Бул бир аз анчалык татаал эмес бир элемент болот. Татаал элементтерде бир аз башкача методика колдонот. Анын бири дагы бар. Аны да көрсөтөйүн. Эми эгерде жана трассировка болбосо, image trace иштебесе, ушул жол менен алат экенбиз, экинчи жол. Эми ушунун дагы бир жолу бар. Биз могу жерге жазып коелу. Бул pen tool. Ири сызык менен алып, э? Ири сызык менен. Бул оригинал. Оригинал, растер, сүрөт, э? А бул болсо? А, бекилип калды, э? Бул буну болсо? Эмне менен алалы? Сынык сызык менен алалы. Пен тул сынык сызык менен. Жанагы эле система бул башында 100% деп турат да. Муну ошондой эле бир 30%га чейин түшүрүп койгула, 30-40 айырмасы жок. Так ортодо туруш керек, андан кийин object lock selection. Эми кайра пен тулга киребиз. Эми бул сапар сынык сызык менен. Бир кайсы жерде кесилишкен болсо ошол жерлер ге кетет. Менен кетип көрөлү. 1 силер ойлошуңар, мындан кантип биз ири сызык жасай алабыз. Ал үчүн бизге экинчи шайман керек. Curator pen tool. Бизге curator pen tool'дун жардамы керек. Мына pen tool турат, анын астында curator pen tool деп. Ушуну алабыз дагы биз формасын берип жатабыз. Сынык сызык па? Ири сызык кылабыз. 1 2 Бул оңойраак келген ғой. 3 Азыр айтып берейин. 4 5 6 7 8
Бул деле 98-99 пайызга окшошту, э? Окшошту. Ошондо бул растер сүрөт, оригинал сүрөт. Муну биз өзгөртө албайбыз. Формасын өзгөртө албайбыз, түс бере албайбыз жана башка. Бул векторго айланды, калганында өзгөртсөк болот. Формасында, түсүндө жана башка. Бул болсо Paint Tool плюс Curvator тулун жардам менен жасалды, сынык сызык менен. Бул ири сызык менен жасалды. Кайсынысы оңой экен? Экинчи жолу же биринчи? Экинчи жолу. Эми бул кээ бир учурда, мисалы, ооба оңой болушу мүмкүн. Кээ бир учурда бул иштебей калат. Кээ бир учурда бул иштебей калат. Ошол формасычы. Ошон үчүн экөөнтөн билип алганыңар оң. Эгерде бир метод иштебей жатса, экинчисин колдонгула. Экинчиси иштебей жатса, биринчисин колдонгула. Макулбу? Ага эмеси экинчиси колдонуп турат, экинчиси сынайбыз. Экинчисин де денебиз керек. Яны, экинчисин де денебиз керек. Яны, бул көрсөтүп өрнөк biraz yani kolay bir örnek olabilir. Mesela bazen daha farklı çok, çok detaylı bir figür olabilir ya da logo. Onu çizmemiz için belki de ikisini de kullanmamız lazım aynı anda. Bu canlı çünkü oldu. Manastır'ın var mı? Yok, Manastır'ın sırf тарталбайсың. Бул мен буну азыр эле тартканым, буга бир 40 мүнөтүмдү алат. Андыктан буну ошол кыска жол жок, эми ушундай детальдүү нерселерди 40 мүнөт алыш керек. Мен мисалы бардын эметтесем дагы карагыла жалпы жок. Мындайча айтканда, методикасын көрсөтүп кетейин, логикасын. Ошонун негизинде жазсам бул. Мисалы, эгерде Манас логотиви логотипин жолдо ушул сыяктуу логотиптерди векторго айлантам десеңер, биринчи оригиналын алып алсаң, салыштырганга экинчисин жанына коюп коесуң. Жана экинчиси, бул жерде мисалы мондай турса, эмне кылабыз? Элайн бар, э? Ооба. Элайндын жардамы менен ортолойсуз. Бул жерде horizontal line center, vertical line center десеңер да, оппозитный бир 40-50 чейин чүрүп койгон. 50 чейин чүрүп коюп, андан кийин object log selection бекитип салабыз. Мына бул жылбай. Анан ар сыяктуу иштеген ыңгайлуу. Эллипс аласыңар, бир эллипс алгыла, ортологула, ичин эмес, ичин боегула, сыртын боегула. Сыртын боешу эмне кылабыз? Ctrl, кыска жолу Shift X. Ошондо Shift X басаң же ичи же сырты боелот. Мына көрдүң, могу жерден өзгөрүп атат, байкалат. Жана могу жерден. Буга бир аз калыңыраак коюп коеюн. Бирөө кетти. Бир. Эми дагы бир эллипс чийип отуруп эле эмне кылабыз? Ушуну эле көчүрсөк болот. Ушуну эле көчүрүп алайын. Ctrl C, Ctrl Shift V. Десек эмне болду? Ордуна жабышты. Жол болсо узун жол. Edit, copy, edit, paste in place. Кажолу жанында жазылып турат. Shift, Ctrl, V. Буну болсо эмне кылабыз? Пропорционал түрдө кичирейт. Shift, Alt, Mouse менен. Кичирейтип кел, кичирейли. Андан кийин дагы эмне керек экен? Могу дагы бирөөнү көчүрүп кетейин. Ctrl C, Ctrl, Shift, V. Могу жерге келет экен. Ctrl C, Ctrl Shift V. Так, кичирейттик. Толоктор бүттү го, эми. Эми толоктор бүткөндөн кийин могу жердеги белги, э? Белгини алабыз. Эмне менен? Paint Tool менен. Бул жерде мондай кылсак болот. Жарымын алып алалы. Мага чейин алып алалы. Албетте, бул дагы башкача жолдор бар. Мен бир аз жаман жолун жасап атам.
Шумен кесейді. Жәрін алғызнарым. Бұның да жәрін алғызайды. Біраз жұмыш болды. Жегілді тоу. Бұл жерге кескенге бізге... Сәрге Pathfinder жөнді айтып бердің бірі? Иә. Pathfinder, бұл жерде минус фронт алауыз, кесіп алауыз. Мұны біраз шейіп қосу өте. Көтшімесін алауыз, 180 градус бұрауыз. Жоқ, мұны чей алатын жа. Мұны бұл өте. Почему я снова? Көкөм белгілейтіне, ол жерде минус фронтты басасынар, және ішін бөліп қойсынар. Бұны бір көшімесін аласынар, трансформ, рефлект, окей. Жылдыр отқанда shift мен жылдырасын, ем албетті бұларды білесен, және кісер айтып ой. Онан кейін мысалдың ол біреусін жасалдылар. Бұл жер көрдіңіз, түйі тоғылап қош кетіп болады. Анықтан строкты біраз қалыңдатақ көріңіз. Жаңам ол строкты ішіне кіресіңер да, кеп деген бар. Кеп деген сөз ұчу. Ұчу не алауыз? Раунд кеп, тоғылап. Ондай. Біз кім ондай емес білеміз? Ондай жасайды. Мұнан кейін детальдарына өп көтейміз. Негіз, неге жасатасың? Құшымай алым. Жоқ, отыр ол, біз алысқа кеттік. Бұл детализация, бұл әкелі ол мақұл. Логикасын үшін ұлға мәселі логикасын әйбір сұқсын. Мен ұш ол үшін. Мүмкін бәтті ма? Ечін әйбір. Емей? Мысалы, мұнда К деген тамға бар дейді. Жоңа көрсен болады. Бұл жөне көйлі тамға. Егер де ұшыну логотип қайлан тұрған болса, қанда үстіне не ұлсақ болады, іштесек болады. Мысалы, жөне көйлі мұнда формасын ауы олып та. Бұл К тамғасыны формасын ауы олып. Ноги, молсо, фигура айнат такого, салвато сам на кожу, жена, опишется назад, что он дарачит. Чил форма си горбну не делал. Сер был джерка арганда манипуляция же сам, шел кырны, кыр вообще что. Айнат, фигура айнат такого, что она? Не ела. Фигура айнат, что он салат? Ну, сам такой, прям он текст там. Он фигура айнат, что маус мон джам басаса, рей, аутлайнс. Қысқа жолы Shift Control O. Жол болу, Object, жоқ, Type, Create Outlines. Үш жол бар, көрінгі Shift Control O. Фигура айналды. Деңге ұшыл күнің үстінде жасап көрелі. Ондай жер.
4 күшті қалдым. Дағы бір 4 күшті қалдым. Бөлін алайын. Дағы бір 4 күшті қосын онлай. Әмей? Оның айқа жөй, жөй өлдейді. Бұны олса онлайдан жөй өлдейді. Алып келесі асырам ұлтты. Бұны олса алам. Трансформ. Рефлей. Тегінен көрініш келді. Кі таңба солды? Горнер бұл жерде албетте фантазияда керек. Бірақ техникалық жағын белі олсаңыз да жақшы. Ең басшысы Горнер бір жағын жаса олды. Бір формасын берді. Формасын берген дейін қайра. Трансформ. Рефлей. Деп тұрып. Дағы бір формасын ұлайынан ұзақты. Ұлайынан ұзақты. Окей. Емі барын не алауыз? Pathfinder Unit. Мені берік деп салып. Құшынды? Кү тамғасын бір формасын. Дағы бір башқаша версия жасап көрелі. Е. Кім бе? Әс. Әс мені де іштесі ол. Азы мемо. Күн негізін көрсет көйін. Дағы бір өмін. Ориентир қатар бұн алу ола. Бір формаласам оны, мысал. Формалынар. Дағы бір формалылар. Онда осы. Бұл дағы кір. Қаласаң, албетте, детализация қошсын ол. Егер де күнің формасын тақ алалы бай алып десе, жалым, онында форма қошпасы ол. Моның дәбір көтшімесін аласаң, бұны аққа бойысын, мысал жай қызылға бой ола. Ондан кейін өкөйін алып тұрып кесіп салып. Ондан кейін бұл жердегі формаларын өзгерді жаңызды қалбетті. Бұл болса, біз байындар өткермес білім? Бұлтыр өткіз шығай, бұлтыр өткіз шығай. Қайталап қоңыз шығай. Бұлтыр өткіз шығай. Бұлтыр өткіз шығай. Бұлтыр өткіз шығай. Бұлтыр өткіз шығай деген функция. Ұшыл екі бөлінен. Негізгесе 4 функциясы. Шейп модысын ішінде юнит деген бар, минус фронт деген бар, интерсект деген бар, жана экспулс деген бар. Анайын астында негізген дағы 6 бар. Так, мұнда қалып сәрменен. Қан төткенмес білем, сәр өткен білем. Айын сіз файндерді бізден моба жасатқанда жана қойғанда фигураларды қошқанда елі өреңгіміз? Жанағы сетка әче олып түзді өнді чө? Окей, мейді. Анда бір сиыра қара орын. Тұқағын ұқшайыз. Майқа бір барақ жачайын. Das fein der Punkt zu sein.
Pathfinder болсо, обработчик контуров, контурларды иштетпей. Фигураның бұл контур. Бір фигурадан екінші фигураны жасау. Фигураның ортасындағы бір элементті кесіп алу, же қошу. Бір қанша фигураларының қошуыны, ұшының бары не дейтін? Pathfinder. Контурлардың үстінде іште. Жолыса фигуралардың үстінде іште. Алардың 10 түрі олып. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ұшының негізгесі мұл 4 төмен іштесі. Мұл жерде Pathfinder көрініп. Ұшының қайталып қойдың. 4 төмен негізгесі. Және 6 қошымша. Бұл жерде біріншісі Unit. Unit қошыл. Минус фронт. Аз көрсті, минус фронт. Алдындағы фигура кесіліп кетеді. Интерсект. Екі фигураны қосылған жері жүрінді. Екі фигураны қосылған жері неліккен ортада қалады. Жана болса экскуз. Экскуз болса екі фигураның ортасында кесілішкен жері кесіліп кетеді. Екі сырты қалып қалады. Аннан кейін дайын. Бұл жерде 6 мо негізгі 4 төмен ұқсас, бірақ қаншамша айырмасы бар анда көрсетемін қазір. Бір-бірінен көрсетуші керек. Trim деген бар. Merge. Бұлар бір-бірінің мобы merge, dial, trim бір-бірінен ұқсас қаншамша айырмасы бар. Crop біраз айырмалышы мүмкін. Crop кесіп алу деген білдіреді. Outline жана минус бай. Outline жана минус бір. Дәрі жол айтып кетейін, мол 4-ті негізгісі. Ұшылармен көп іштейсен, бұны көп тілі іштейсен деген. Көп тілі іштейсен ғой деген. Гейбір жұрда керек болып қат. Қарағыла, мен юнитке бас көрелі. Юнитке басса, не ол бірге. Бірақ, мен негізінде бірге. Алдыңқы фигураның негізінде. Егер де алдыңқы фигураның түсі қызыл болса, анда не ол кет. Ошоғы жараша әміне олып кен. Қарадыла, мұ екі башқа фигура. Бір, екі, екі. Өкөні біріктіріп, ой, қандап тұрып, шайып молысы ішінде юнитті бастам, біргеттім көріне, бір фигура қалды. Екіншісін алалы, өкөні алып тұрып, минус фронтты бастам, не олып кен? Минус фронт, алдындағы фигура жоғалып кетеп, бірақ жоғалып қанда, ұшол фигура кесіліш өпкен жерін қошу кесіп кетеп. Шүнті, Үшіншісі, интерсект. Мол жерде кесіліш отыр, мол форман көрінеді. Екі фигураның кесілішкен жері ғана қалады, қалған етікетті жоғалып кетеді. Кесілішкен жері қалды. Бұл болса тескерінше. Кесіліш отқан жері кесіліп кетеді, екі жеті қалып қалды. Экскулдта. Аннан кейін ұшыл 4-10 ұқсас қалғандары. Мысал, дайлықты бастақ, бұл жерде ештеңке болмағандай сезіледі. Бір қимыл әрекет болды, ал қимыл әрекетті көрсетінде қалауыз, маусын оң жағын басасынарда ангруппты осасын. Ангруппты осасын бұл өзінші, бұл өзінші, бұл өзінші. Көрінәрі? Анан кейін трим, трим. Бұл да дүлі ұшынды. Бұл немек ұшаш, моға, моға. Бірақ қалып қалды. Минус фронт ұшаш, бірақ үстіне қалып қалды. Көрінәрі? Ол үстінің күсі қалып қалды. Мерж болса, дайвотқа ұқсаш. Ой, дайық деймін де, трим боқшыр. Қошым дайын, айырмас жоқ. Гейінгісі кроп. Бұл жерде астыңқы фигура жоғып кетіп, үстіңкі. Екі фигураның ортасы қалады, жана үстіңкі фигура бойықсыз болып қалады. Мұна мөлдерде фигура бар, жоқ бойықсыз көрінім, бойықсыз қалып қалады. Бұны көптелі қолданан сұнар деген ойын жоқ. Мұны бәлкім қолданан сұнар көп. Outline, сұққы элементтерлі қалады. Бұны да ангруппта көрсен болып, сұртқы элементтер. Тап-тақыр біліп сол. Әнден кейін, минус бәк, минус фронттың, минус фронттың үлі дал өзі, бірақ бұл жерде тез керінші, астындағы фигура, ой, алдындағы фигура өшіп кетеді, астындағы сығалы. Чүнік толды, бұны тартталсам болып. Аз бұны тапшыма жасауқанда бұны қошу жасайсын мақұл, біз файлды қошу. Емей, үмінен көрсетіп өттім әлі? А, мұна, күнің бұрға көрсетіп өттім, қант кесе өздейді.
Эми кант десеңиз, кел жооп берейин. Өкөм белгилей, анан кайсынысын тандайсыз? Азыр Сен бас көр, мақұл. Оңай да. Башқалар көлде жол басын. Біз сенімен басатпаймыз? Минус қалды. Стол жоқ сенде? Саламатсыз. Саламатсыз. Кел мен қойдың. Сен бұл құрқадасын? Sen bu ders alıyor musun? Hayır, tamam değil. Ben şu an hazırlık sınıfında. Ha, hazırlık sınıfında mı olacaksın? Aa. Ben sana... Gözde katılığa geldim, evet. Aa. Neyse, gel, geç. Ayakta kalma. Burada... Nam ayakta bakayım, stop, gel otur. Тура, минус пункт басалы. Ошондо бул жагы кетип калды, көрүнөрбү? Ошол логика менен сен ар кандай, мындайча айтканда фигураларды жасай аласың. Мисалы, башка бир там алып көрөлү. Мисал Д там басы. Д там басы. Ушуну кандай жазсак болот фигуранын негизинде? Мисалы, бир эллипсаласа, бунун бийиктигин карагыла. Эллипс алып атканда, силер эгерде эчтекени баспай эле маус менен чойсоңор, эмне болот? Пропорциясы жок бир фигура пайда болот. А эгер силер пропорционалдуу десең, пропорционалдуу деген сөз эмне? Эки жагы тең бирдей көлөмдө. Ал учурда силер эмне кыласың? Shift басасың. Көрүнөр, shift басаң пропорционалдуу эллипс чыгат. Shift басаң пропорционалдуу тик бурчтук чыгат. Shift басаң пропорционалдуу көп бурчтук чыгат, полигон туу. Жана башка. Ошонун негизинде жасайлы, келди, мо Д тамгасын жасайлы. Эллипс алабыз. Мисалы, мында пропорционалдуу болсун. Мо жерде көлөмү, мо жерде кубун жаап коёлу. Канча дейли? 300 деп коёлу, э? Мында 300 пиксель менен. Бул жерде пиксель менен иштеп атабыз. Ортолоп коёлу. Дагы бир фигура алалы, rectangle tool алалы. Муну дагы эмне кылалы? 300 дейли. Өкөнүн кесилишип аткан жерин көрөлү. Мына жерден кесилишип аткан. Интерсект деген көрүнөт кечерде. Интерсект деген сөз эки фигура ушул көлөмдө эмне могу жерде кесилишип атат деген билет коюп койгула. Эми экөөнү кошуп койсоң болот. Эми нак Д болуш үчүн мисалы бул жерде чекиттер менен иштейбиз. Чекиттер менен иштеш үчүн эмне кылабыз? Кайсы шайман керек? Direct selection tool. Мо биринчи эмне? Selection tool. Түздөн түз фигура менен иштейт. Ой, фигураны жылдырганга, тандаганга жардам берет. Ал эми direct selection tool түздөн түз ошол фигуранын мазмуну менен иштегенге эмне болот? Жардам берет. Бул жерде мазмун эмне болуп калат? Чекиттер. Бул жерде direct selection toolду басса, көрүнөт, чекиттер пайда болду. 1 2 3 4 5. Бул фигура 5 фигура, ай. 5 чекиттер турат. Мен бул чекитти алам дагы, мисалы, мондайына жылдыргым келет. Же мындайына. Бирок мен буну бузум келбей жатат. Анан өкөөн тандайм дагы. Shift'тин жардам менен жана маустун жардам менен мындайына жылдырып коёт. Ошондо эмне болду? Д тамгасынын эмнеси пайда болду? Образы пайда болду. Балким мен бул Д тамгасын багы таталдаштырым келет. Анын үчүн эмне кылам? Object'тен first-ден offset first-ден. Offset first десем, плюс мазмунун берсем, сыртына кошулат. А мен болсо тескерден минус бергим келип атат, минус балким 3 деп коеюн. Ичине келди, көрүнөрбү? Балким 100'ден көбүрөөк. Андай болсун дейли. Окей. Ортосунда мындай фигура пайда болду, көрдүңөрбү? Буну акка боеп койгула. Акка боесоң, мындай эле ак болуп калат. Бирок ортодо фигура эмне болсун, жок болсун десең эмне кыласың? Кесип саласың,
эсерге вот жерден жолун көрсөтөйүн. Эмнеден эмнен жасап Д тамгасын образын алдык. Андан кийин ондай формага өзгөрттүк. Биз барган сайын форманы татаалдаштырабыз, андан силерге процессти көрсөтүп коёюн. Мындай форма кетти. Экинчисинде карагалар менен кызылга боеп коюп түшүнүп болсун. Биз могу ортосун кесип калыш керек болот. Бул бир фигура, эки фигура болот, да? Ушул эки фигурадан бир фигура кылабыз. Анын үчүн эмне кылабыз? Ким айтат? Экөөн белгилейбиз. Анан классификатордун кайсын басабыз? Unit. Логиканы иштеп эле кесиш керек болот. Жок. Минус. Минус фронтту басабыз. Минус фронтту басак, көрүнөр, бир фигура болуп калды. Кайра релиз, компаунд паз десек, кайра эки фигура болуп калды. Ошондо биз бир, эки фигурадан эмне кылдык? Бир фигура түздүк. Кийинки этапта эмне кылдыбыз? Кийинки этапта мындайна натта толкандуу бир Д болду, дейли. Андан ары уланталы. Эми балким дагы бир аз тозураак кылгыбыз келет, же болбосо бир элемент кошкубуз келет. Анда мен эмне кылам? Direct selection tool'а кирем дагы, могу көнүм андан алып кесип салам. Бул деле Д. Бирок кандайдыр бир эмнеси элемент кошулган, же болбосо өзгөртүлгөн десек болот. Балким мага мужа жакпай жатат. Муну дагы кошуп турайын. Жакпай. Анан түшүнсө мейли. Кийинки этапта мындай болду дейли. Эми балким бул дагы жакпай жатат мага. Мен алам дагы могу жерде shear tool деген бар. Карагыла могу жерде scale tool деген бар. Scale tool'дун ичинде shear tool деген бар. Shear tool деген сөз эмне билдирет? Кыйга чыккан фигуралар. Shear tool алам дагы. Мындай да кыйга чыккан. Диаметриал Д тамгасы болду. Балким айтам мага мындай жакпай калды дейм дагы. Кайра артка кетем. Бунун азыр окойно биз этап этап менен кетип койсо. Кийинки этапта кандай кылам? Балким мага можага жакпай жатат. Буларды кесип салам. Экөөн белгилейм дагы. Delete деп салам. Delete десем болбой калат экен. Мында бунун башка жолу бар. Мунун баарын белгилейм дагы. Могу жерде Shape Builder Tool деген бар. Бул менин оюмча буларды жазып алсаң жакшы. Shape Builder Tool. Shape Builder Tool. Фигура. Фигура жасоочу шайман дегенди билдирет. Direct tool, direct selection tool. Түздөн түз фигуранын чекиттери менен иштейт. Selection tool. Түздөн түз фигуралар менен иштейт. Rectangle tool. Тик бурчтук шайманы. Эллипс тул. Тегерек шайманы же тоглок шайманы. Полигон тул. Көп бурчтук шайманы. Лайн тул. Сызык шайманы. Мага жазылды. Airdropper тул. Ветка. Пен тул. Мелко. Калем шайман уку. Курвейтер. Пен тул. Ири калем шайманы уку. Ири калем шайманы.
Данияр бізге. Artboard tool. Монтаждық барақша шайман. Жоқ бұл жағы frame tool. Данияр, градиент бар. Scale tool-дағы slice tool дедіңіз ба? Иә. Scale tool-дағы. А, азыр-азыр. Градиент tool. Шир тул дейм бар. Бұл не оқа? Қиғач формасын берген шайма. Scale тул көлем береді. Көлем берген шайма. Дерек түйлердің жазотам серген. А, он жерде дағы не бар? Width тул дейм бар. Бұл да серген керек. Width тул. Бұл қалыңдық бір. Қалған дағы естеген сайын жастырамын. Мұн байқтым жаз олға, тақт олға. Окей. Келгілі, бұл анталы. Біз, бұл жүрге мен ғайқтан келгілі. Shape Builder тулдан келгімізді. Моджердің алып салып үшін бізге Shape Builder Tool бәлкім іштегі қалшы мүмкін. Іштегі қарап ұшын. Көрініңіз, Моджерді бізге ашықша олады. Мен Shape Builder Tool далымдағы. Егерде ішіне барсам, плюс болса. Егерде Моджердің алып салып келі өтсе, анда Alt Mouse-ты басам. Құшынды жоқ. Дейінгі стадияда не қылды? Қысқасы көрдіңір, мол дүні үшіндік қалығандай формада өзгөртсіп ол. Бәлкен мен аламдағы ондайынан дәбір қошып қойым. Бұл дәлі дүй. Бұрау? Жәмінайын дәлі қошып қойым. Бұл дәлі дүй. Еші ғылып, бұл жерде айтайын деген ұстамға менен жолыша кірісі болменен, біз далай-далай импровизацияларды жасасақ болуы. Мысалы, мұл ғатқы версиясы да қойылып. Азыл бұл 3 фигурадан бұрады. 1, 2, 3. 3 ойын алауыздағы, мен алауыз? Беріктіріп қойылып. Менен жарғамен? Юнит. Келгілі, ұшындан дайарызды композитті жасап қойылып. Жүрейтіне. Әйліп салайын. Аптал ойын. Дайыр бір локатив десен бұл. Ортал құрылы. Жоу болса, қарағыла. Ұшын негізінде, дөңі негізінде бір локатив. Андан ары бір дайыр композиция логотип жасам, манилу. Қарағылам. Модын ортасын байқасан, ұшыл жерге стрелка ұшып қойса қол бағытты ұшып. Лесіп кесе, біз жерде бір тамақ жетер отасан бейін. Жер, немен сияқты. Карго. Карго демек біз аталышын тапқыла дөдан. Бір ат айтсан? Дуа ба. Я, ду. Додо? Донни на полу. Да, башка? Дыдан. Дайсон. И его. Компания. Дыдан башка. Девелоп, алай девелоп. Девелоп такой мы. Девелоп. Да, башка это? Йо. Да, башка. Деливер, да, пошла там. А, ладно. Деливер. Деливер, дайли. Гель глянда. Ушел. Дыны, голдану. Деливер, дай салат.
жаңы баракча ачтым, пиксель менен миңге миңер. Алмана, пиксель болду деп жазасыз. Ала пиксель менен. Бизге азыр о жерде ашыкча нерсенин баары керек. Ондан не болсо жазып. Мында эле бир фигура болсун. Эми бизге эмне керек? Бир сызык керек. Калдыгын өйтөлү, жана мындай фигура керек дейт. Onda olsun böyle. Yok bunu biraz formasını özgürtelim. Object paint. Çerçeve kovalı. Expand experience. Кабоетралы, ортолойлу. Ваш чонгол полы, да? Да. Болушу мүмкүн, кандай дейсиң? Болду да эле каралы. Эми баарын алалы да кесип салалы, минус фронт. Бул даяр бир фигура болуп калды. Белгиле бир түс берели. Түсүз кандай болсун? Көк. Көк болсун, э? Татаалаштырбайлы, кандай дейсиң? Көк. Градиент болсун. Гук градиент. Чем на бир гук. Да, бир гук болсун. Бирок бир гук өз ачыкрак болбосун, андай дейсиң, э? Болду деле канка. Андай. Амет. Болду деле. На. Эми муну келе градиентке айланталыз. Бул жерде градиент тул бар. Кандайса бир жол басса актан кара өткөн градиент пайда болот. Бирок бул градиенттин мазмунун өтүш үчүн бул жерде оң жагында кошумча функциясы болот. Бул жерде жок экен. Эгерде бул жерде жок болсо кайсы жерде болот? Windows болот, э? Windows кирсеңиз кетерли эле могу жерде алфавит менен кетерсең градиент бир болсо. Могу жерде чыккан актан кара акты эки жол басабыз могу жерде. Жана көктү тандайбыз. Geçiyor siz. Ne geçiyor diye oldu? Geçti. Türkçe anlat, anlamıyorum. Rendiriyor o gri mi? O gri değil. Bak. Burada bizimki hani şeydi ya, maviydi ya. Evet. İşte mavi tek bir renk olmaması için, yani gradient yapmak istiyoruz. En az burada iki renk olmasını istiyoruz. Onun için biz neyi seçtik burada? Araçlarda. Gradient'i seçtik bak. Bir kere seçtim şurada. Bir kere tıkladığım zaman beyazdan siyaha dönüşüyor. Bu gri değil. Ve buna renk katabilmek için gradient'in yani buradaki fonksiyonunu buradan değiştirmemiz lazım. İşte buraya beyazı tıklıyoruz. Ak katlandırdık. Aktan ne var? Bu gök var değil mi hocam? Ал эми экинчиси кара жабыгырак көп болот. Эми градиенттин формасын өзгөртсөң болот. Балким 45 градус.
Buza. Fon verelim. Aa da fonumuz ucuz olsa kredi biz ne yapalım? Ucuz olsun. Эми бул жерге аталыш беребиз. Текстти тандайбыз. Эмне деп келет? Delivery. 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 Кеде delivery. Окалоюз. Шик тандайлы. Бул текстин үстүндө иштеп эле коём, мен өзгөртсөк болот, билесиңер, муну кусап көрдүм. Бирок мен муну мындай тийип эле коём. Ушул бойдон кетесиң. Буну эмне кылабыз? Договор эмне окуп атышы анда? Доставка деген. Карту упал. Бул анчалык калың эмес болсун, а? Жана буну аралыгын ачсак болот. Мисалы, канча десек болот? 200 доллар болот. 200 болсун. Бул болсо жалаң чоң кар болот. Буну эмне кылабыз? Фигураны. Жок, фигураны. Ой, текстти фигурага айлантабыз. Балким бул жерде текстин ортосунда ачканга аргасызбыз. Эми create outline space. Бир өзгөчөлүк киргизип койсок болот. Модуль тамгасын. Кесип салсак болот. Баарын кесип албайбыз. Биринчи ангул дейбиз. Белгилейбиз. Find the cases. Мен да чекитти алып салып, минус алып салып. Ошондо бир андай дейин өзгөчөлүк киргизген болот. Көрүнөрү. Барын белгилесе, ортого коесо, бул болсо, мындай да бир түстө болсун. Буну дагы create outlines. Чанча деталь кошуп койсо болот. Структурнун жерде нелери бар? Параметрлери бар. Параметрлерин өзгөртүп койсок болот. Муну дагы ошондо мындай бир даяр композиция пайда болот. Силер менен ушинтип жасап коет. Эми эмне кылсак болот буларды? Экинчисинде эмне кылабыз? Ким айтат? Даяр композиция даярдайбыз. Мен оюмча буну тартып алганга жакшы да. Бирок тартып алып туруп группага жиберип койгон мен. Кайталарына жакшы. Мына ошондой даяр логотип пайда болду. Түстүү версиясы жана карак версиясы. Бунун баарын эмне кылабыз? Бир папка алабыз. Папка чалабыз. Deliver. Deliver. Лого деп коебуз. Биринчи эмне менен сактайбыз?
иллюстратор форматы, на мойжерде иллюстратор форматы, кайдет, кейт, на ги мойжерде иллюстратор CC деген тандайсын. Дайма CC мен сақталған, кені. Бұл жерде 20-ші версиясы мен іште отаса. Бірок, бұл 20-ші версия мен сақтаса, бүйінгерді бәлкен 22-ші версия. Жолбасы 16-ші версия. Ашпай қалшы мүмкінді, андықтан дайма CC мен сақтап жүрді. На иллюстратор мен сақталды. Анан кейін не аламыз? Давай с форматы сақтайыз. Бізге презентация қылып сөйлеп отырды. Не аламыз? PDF-ті таңдайыз. Окей. Окей. Давай с формат керек. Ағачей. Ағачей. IPS. Не үшін IPS мен сақтайыз? Бәлкім сілер башта векторды графикамен ашқан келеді, бәлкім корол-дұруға құлы ашқан келеді, да? Аны үшін сілерге IPS керек. Сырым үшін башқа бей болады қойын, құл нейді ұжан? Әфәлім? Корол мейді. Корол мә? Әбет, корол. Бақ, бұ иллюстратор. Корол оның кузені дейе білеріз, ама о қазарда профессионал сайылмаз. Bizim burada çok kullanılır da bu şeyler, matbaalarda. Niçin kullanılır? Çünkü Corel'in bir özelliği var. Büyük formatlarla çalışabilirsiniz. Ama şu Illustrator ile büyük formatlarla çalışamazsınız. Mesela şu alan en fazla 5'e 5, 5 metreye 5 metre. Corel'le 40 metreyle çalışabilirsiniz. O yüzden matbaalarda öyle yani Corel'le çalışıyorlar. Mesela bak şu şuradan şuraya kadar 5000 santimetre. Oy 500 5000. 5500. 500. 5 metre. Evet 5 metre. 500 santimetre. Так, не тот клик или IPS сақтадық. Эми, андан әрі не аламыз? Бұларды JPEG және PNG-ге өткіреміз. Аны үшін бізге файл, экспорт, экспорт for screens. Тестіледі. Бұл жерде өзіміздің папкамызды таңдаймыз. Біздің папкамыз не деп аталады? Деловой лого. Пассвордты сештік. Окей. Формат 1x менен JPEG дайыма 100-дегідей. Жақсы сапатымен болсын. Бұл жерде аталыш берілді олар. Деловой лого десе. Аласан, көшіресің, шаптайсың. Көшіресің, шаптайсың, көшіресің, шаптайсың. Окей. Динксі бізге не керек? Динксі, ақырқысы PNG қалды. Экспорт for screens. Ошол эле жерде бирок JPEG-тин ордуна эмне дейбиз? PNG. Бизге PNG могу артында фондор болгондо кетпей. Могу көрө кетет. Окей. PNG-де сакталды. Муну да өчүрдүк. Окей. Эми карап көрөлү. Дайыр композиция. Мына биздин папкабыз бар. Дайыр папкабыз бар. Ичине кирдик. Deliver логонун ичине кирдик. Иллюстратор файл бар ба? Ба. Иллюстратор файл бар ба? IPS бар ба? PDF бар ба? Бұлар болса қошымша IPS, бұны снегі сақтауылы ойшы керек болшы. Иллюстратор, IPS, PDF. Бұлар бары вектор формат. Тұрау, үйчөртек өзгөртілі бар. Редакторілі алау. Дәрі көрсөрді шең ойжам, сәді есім алау. Efendim? Bir diğer kursörde sadece resimler mi var? Evet, orada piksel formatındaki fotoğraflar var. Prezentasyon alanı, onu prezentasyon alırsan. Yolsa, basma kanalı şunu çöresin. 1x'in içinde bulmalısa ne? PNG file. Bu geç gerçeği oldu. Bazen kalitesi düşük oluyor. Nasıl yerleyebiliriz? Vektör hiçbir zaman kalitesi düşmez. Eğer yani doğru yaparsan kurallara uyarsan işte o kurallar var. Bu ardında ne var? Ardında fon yok. Bu yerde fon var. Bu JPEG sureti. Bu PNG sureti. JPEG, JPEG, JPEG. Oşondo sizde dayar bir logotipin kança formatı hoş gelgen? 5 formatı hoş gelgen. Birincisi Иллюстратор форматы өзін редакторлер үшін,
IPS форматы, алдағы векторлық формат, PDF формат, алдағы векторлық формат, бірақ аны не қыласын? Презентациялы үшін жолыса басма қана жөресен, анден кейін тезі JPEG, JPEG не үшін? Бәлкен WhatsApp-қа, Instagram-қа жүктесен, PNG не үшін? Бір сүретті үстемне үшін, чапташ үшін, фоны жоқ сүреттерді қолданыш үшін. Үшін қолды? Сенден жолдың ортылыш жоқ па? Сергей Тапшима, беринчи. Ушул сыякты бир. Балким мон аласа жанагы эки жол менен чыгыпты. Биринчиси ири сызык менен, экинчиси сынык сызык менен чыгып жатасың, көрсөтөсүң. Экинчиси калган бир тамга аласаң, ошону импровизациялык жок дегенде бир версиясын жасап алып, ушундай тамгадан жок дегенде бир экөөнү. Балким К-ны, О-ны, А-ны, Д-ны айырмасы жок. Анан кийин мына Pathfinder-ды ушул сыяктуу жасап чыгасыңар. Сабактан айына чейин тапшырма отуруп жасап алып.